Мына, эң чоң бурулуш кылган Ленин атаны элестетип көрөлү. Селде салындуу, башына кепкасын кийип жүрдү го ошол убакыттагы. Ошол идеологияны түздү жаңыча. Астыга план проектти койду. Артта айта берген жок, пайгамбарыбыз көрүнүптүр депчи. Астыга 5 жылдык, 10 жылдык, 100 жылдык деген идеология менен жашадык биз, коммунизмге жетебиз деп. Баардык өлкөлөрдүн пролетарлары бириккиле деген гезиттин башында жазылып турчу. Бириктирди улуттарды. Качан бар эле жерде улут деген түшүнүк? Баары бирдей болчу. Кыргыз барып Москвага иштеген, орус эли келип бул жерде жашаган. Азыр да ошондой биригүү болот. Чындык болмоюнча биригүү болбойт. Жердешчилик бул чындык эмес, ал жалган, бир саясатчынын айла кеткенде бир оюну, бир түлкүнүн оюнуна окшош. Мына, жалган айткан Бабанов кайда, лидер партия? Жалганчылык үчүн күрөшкөн Атамбаев кайда? Кайда азыр? А чындыкты айткан адам Чолпон Жакыпова аял башы менен таштап туруп кетти го мандатты, аны кучактап жатып албай. Эл арасында жүрөт, көңүлү таза, уйкусу тынч, калыс калыс. Мына ошол адамды Алла колдойт, ошол адамды аалам колдойт, ошол кишини арбак колдойт. Урматтуу улуу журтум, аалам, ушуну эсиңерден чыгарбагыла. Кайра кайталап айтайын: беш убакыт намазда же Каба барып келгенде, анда эмес чындык. Мына, намаз окуган адам лидери Чубак ажы кырсыктап атат да, беш баласы менен аялынан ажырашып. Ай, улуу кыргыз ошентеби? Улуу кыргызды анда чындык болсо, аалам колдойт эле, жашоосу жакшы эле болот эле, пикир келишпестик эмес, жакшынаа болот эле. Бүгүн шылдың болуп атат. Мына, колдосо, чындыкты колдойт, улутуна, жынысына карабайт. Кел, чыныгы сөздү айт, адамзатты чындыкка өткөр, жалган жашоодон чыгар, жалган түшүнүгүнөн чыгар. Мына, көрө албастыгың эмнеге алып барды? Мени көрө албайт бирөө, мен күлүп ойноп жүрөм го, нурданып, жашарып. Ал болсо ошо ойлонуп атып карып атат. Көрдүңүзбү? Көрө албастык ал өз башыңа, ичи тарлык өз башыңа. Жаныбыз кайдан келген? Ааламдан. Аалам өзү чындык, жан чындык, жандан тан пайда болгон. Демек, ооз чындыкты сүйлөш керек, мээ чындыкка иштеш керек, ой чындыкка иштеш керек, кол бут чындыкка иштеш керек. Чындык менен гана адамзат биригет. Мынтет, азыр адам энергия өткөрбөсө, телосы ууланат деп берилет. Энергия деген бул ошо чындык, нур да, энергия да. Мына, арга жогуш арыстылай айткан сөздү сүйлөйсүң, ошол айтканды аргасыз кылып атат. Мына, азыр биз таң калып атабыз, мен аябай кубанып атам, эл өсүп алыптыр. Ошо социальный сеттерде түшүнүп, мурун жалгыз чыксам, азыр болсо эл өсө эле, бирин бири талкуулап, бирин бири тарбиялап. Мына, чындык ушинтет. Анан ошентип биригет бир адамга, бир идеологияга, бир менталитетке, ааламдык менталитетке. Бул доордун талабы ошол. Анан ошондо анан чыныгы күч колдойт. Анан кыргыз өлкөсү биринчи бутуна турат, анан дүйнөгө көчүрүлөт, калыптанат. Мына, кыргыздар, мына, жалган.